Тагдырлар бар, ар адамда ар кандай. Жашайт көбү чынды көрүп жалгандай. Бир чындыкка баш ийишет акыры. Кези келген кетет мүнөт кармалбай. Ну и пусть будет так. Я не нашел в себе сил пойти на Телефонуң жок, бирок апаң дагы эле чалып атат. Бирок сени ушул дүйнөгө алып келген адамың апаң эмеспи? Эй, сен кимсиң, эй? Биз милициядан келдик эле. Тынчыраак жерге сүйлөшүп алсак болобу? Очень сильно вас прошу, Анатолий Иванович. Нет. Жаштарга азыр ооруп кереги жок азыр. Менин балам сиздин балаңыздын ордунда болгондо, мен ошол жака таштап коймокмун. Эми бул жактан качан чыгасың, бир Кудай билет. Байке! Мен сага айткам. Ачып койгулачы, байке! Болгону 10 күн калды деп. Ал салып деле коелу, сарсанаа болбоңуз. Балекеттин алайын ушу. Жамандыктын баары ушу суу менен чыгып кетсин. Сага эмне болду? Мага айтсаң. Мага 2 күндөн бери бир көзүмө тармал чаччан бир байке көрүнүп атат да. Кандай? Түшүңдөбү же өңүңдөбү? Түшүмдө бир жолу, өңүмдө бир жолу. Сиздин апаңыз жалгызбы? Ооба. Шарияттын өкүмүндө эненин тирүү кезинде кадырлап, барктап, батасын, ыраазычылыгын алышыбыз керек. Апа. Оо. Ден соолугуңуз жакшы эле да? Эмне болду? Жок, мындай эле сурап коеюн дегем. Шүгүр. Сенин апаң ооручу беле? Сен такыр түшүнө албай койдуң. Ал деле шашылыш, бул деле шашылыш. Апа! Сиздин апаңыз вальсти жакшы көрөт. Сиз бүгүн апаңызды бийге тартыңыз. Апа, негизи сиздин кыялыңыз кандай, айтып бериңизчи.